Коронавирустук пандемиядан улам 2020 жылы ичкидүн продукция 8,6% түшүп, акыркы 15 жыл аралыгындагы өтө төмөн көрсөткүч болгону маалым. Экономиканын негизи болгон ишкерлерге жеңилдиктерди берүү менен өткөн жылдын жыйынтыгы боюнча ИДП'нын реалдуу өсүү темпи 3,6% түздү. 2021 жылы мисалы 2 план, антикризистик план кабылданган болчу. Ал жерде көптөгөн иш-чаралар каралган. Ушул иш-чаралар аткарылып, ушул биздин реалдуу секторго өсүүгө мүмкүнчүлүк шарт түзүүгө багытталган болчу. Ишкерлерди колдоо биринчиден бул текшерүү, экинчиден кошумча каражат бөлүп берүү, фондторду түзүү, ошо фонд аркылуу биздин өндүрүүчүлөргө бир чени төмөн болгон пайыздарды берүү. Бул сыяктуу ишкерлерге берилип жаткан жеңилдиктер алардын көмүскө экономикадан чыгуусуна түрткү болууда. Ошондой эле фискалдаштырууну күчөтүү да экономиканы көтөрүүгө жардам берүүдө. Мас базыбыз, жыйын депозит, электрондук эсеп фактура, электрондук патент деген ошону менен эле бирге мына ККМ онлайн. Эгер баягы мисал катары айта кетсем, 2020 жылдын акыркы эле кварталы менен 2021 жылдын акыркы 4-чү кварталын салыштырсак, 20-чы жылы ай сайын мисалы үчүн планын аткаруусу боюнча 7 миллиарддын тегерегинде салыктар жыйналчу, ал эми 2021 жылы 9,5-10 миллиарддын тегерегинде уже салыктар жыйналат. Евразия өнүктүрүү банкынын макроэкономикалык божомолунда ИДП'нын ылдамдашы жылдын башында дагы уланар айтылган. Аталган банктын маалыматында экономиканын мындай жакшыруусу негизинен өндүрүш жана чекине соода менен шартталган. Ал эми айыл чарба жана курулушта төмөндө уланууда. Алистер бул тармактардагы калыбына келет деген пикирде. Божомолду карай турган болсок, ЕС мамлекеттеринин арасында биздин Кыргызстан ички дүң продукциясынын өсүшү эң жогорку көрсөтүшүмө көрүнүп турат. 5% ашык өсүштү бизди көргөзүп турат 2022 жылы. 2023 жылга да андан ары ошондой бир өсүштөр байкалат деп божомол берип атышат. Мунун баары баягы экономиканын өзүнүн жанданышы, бирок ошо экономиканын жандандыруусуна бир жакшы шарттарды түзүүдө жанагы эле мен айтып кеткен жанагы факторлор, анан эң негизгиси ошолорго керектүү көлөмдө инвестиция, баягы акча каражаттарын бөлүп берип. Ички дүң продукциянын реалдуу өсүү темпи былтыр 3,6% түзсө, экономика жана коммерция министрлиги быйыл 5,5%га жеткирүүнү пландап жатат. Буга чейин ички дүң өнүмдүн көлөмү 3 жыл катары менен 6 миллиард сомго жетпей келген. Эми аны 7 миллиард сомдон ашыруу каралууда. Айпери Самат кызы, Сентур Абыкеев, Алатоо 24.